2019 жыл Казакстанда жаштар жылы деп жарыяланды. Бүгүн президент Нурсултан Назарбаев негизги окуяны баштап берди. Форум өлкөнүн булуң бурчунан 500дөн ашуун адамды чогултту. Алардын катарында 100 жаңы ысым сынагынын катышуучулары жана жеңүүчүлөрү, болашак программасынын бүтүрүүчүлөрү, жаш окумуштуулар жана ишкерлер, аскер адамдары, балдар үйүнүн тарбиялануучулары, спортчулар жана зээндүү жаштар бар. Ошондой эле аталган мааракеге ырчы Димаш Кудайберген, актриса Куралай Анарбекова, шахматчы Жансая Абдумалик жана башкалар катышты. Спикер катары ар түрдүү тармактарда ийгиликке жетишкен жаштардын арасынан чыккан жаркын жана чыгармачыл өкүлдөр сөз сүйлөштү. Белгилеп айтсак, ишкер Расул Абдулаев, стартапчы Иван Крипак, ыктыярчы Айсуло Ерниязова, айыл чарба тармагынын өкүлү Тамила Разметова бар. Иш-чара алкагында өлкө башчысы жаштарга кайрылды. Новое поколение казахстанцев, которые я вижу, через вас вижу, это самое большое достижение Казахстана. Азыр менин алдымда отурган Казакстандын өсүп келе жаткан мууну, Казакстандын эң чоң жетишкендиги. Бул мамлекет башчысы катары менин жумушумдун эң мыкты натыйжасы. Бүгүн сиздер менен жолугуп жатканыма абдан кубанычтамын жана сиздерди жаштар жылынын башталышы менен куттуктайм. Бүгүнкү күндө жеке эле мамлекеттер ортосунда эмес, адам менен адамдын ортосунда атаандашуу жүрүп жатат. Бул жарышта илимди, билим берүүнү көтөрүп, көчтөн калбаган чыгармачыл мууну бар өлкө гана жеңип чыгат. Мен бул нерсени көрүп жатам. Силердин энергия, билим, мекенчилдигиңерден Казакстандын келечеги көз каранды. Мен бул нерсени бардык казакстандык жаштарга айтам. Патриотизма зависит будущее Казахстана. Я это говорю всей казахстанской молодежи. Казакстандын Курык деңиз порту аркылуу ташылган жүк транзитинин көлөмү өсүп жатат. Өткөн жылы аталган порт аркылуу 1 335 000 тонна жүк жөнөтүлгөн. Бүгүнкү күндө бул мультимодалдык комплекс Каспий аймактык өлкөлөрүн бириктире турган портко айланат. Ал жерде эки тарапта темир жол менен унаа туруктары бар. Клиент один раз заплатил от двери к двери. Кардар бир гана жолу төлөйт. Бул мультимодалдык ташуу системасы болгондуктан эффективдүү. Сиз унаа түрүн тандап, товарыңызды жөнөтөсүз. Транскаспий эл аралык унаа багытынын мүмкүнчүлүктөрү жогору багыттардын бири Азербайжан. Ал жерден товарлар Түркияга, андан кийин Батыш Европа, Улуу Британия жана АКШга жөнөтүлөт. Сегодня уже грузы идут из Китая в Италию. Бүгүнкү күндө товарлар Кытайдан Италияга, Казакстандан Мерсинге ташылат. Биздин өлкөдөн ташыла турган негизги өнүмдөрүбүз буудай, жасмык, буурчак сыяктуу дандуу өсүмдүктөрдүн ар түрдүү сортторун түзөт. Начиная от самого зерна, пшеницы, заканчивая чечевицей, горохом. Бул товарлар жүк поезди менен Кытайдан Харгоско, ал жерден Курык портуна жөнөтүлөт. Кийин паром Каспий деңизи менен Азербайжанга багыт алып, темир жол аркылуу Түркия, Грузияга жөнөтүлөт. Таких государств, которые не имеют прямой выход к морям большим. Биз сыяктуу деңизге чыга албаган мамлекеттер порттор менен соода чекиттерин бириктирүүгө кызыктар. Ушундай шарттар аркылуу дүйнөлүк рынокты багындырабыз. Нам приходится соединить наши порты, соединить наши торговые точки. Ушул жылдан баштап Курык портунан жүктөр Иран менен Түркмөнстан өлкөлөрүнө да жөнөтүлөт. Жалпы Казакстандын гана эмес, бүткүл Чыгыш жана Чыгыш Азия өлкөлөрүнүн товарлары Харгос менен Курык, Азербайжан жана Түркия өлкөлөрүн кесип Европага жол тартат. Товарларды ташууга кеткен убакыт 2 айдан 12-15 күнгө кыскарат. Казакстандын транзиттик мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатууда автожолдордун алган үлүшү басымдуу. 2020-жылга карай Актау Бейнеу автожолу аркылуу 30 000 тонна жүк ташылат. Эскерте кетсек, маанилүү унаа коридору Нурлы жол программасынын алкагында ишке берилген. Трасса Орусия менен Өзбекстанды да байланыштырат. Если раньше, допустим, эти машины... Мурда унаалар 2-3 күн бою жол жүрсө, азыр 1 күндүн ичинде багындыра алышат. Каспий жана коңшулаш Атырау, Чыгыш Казакстан жана Актөбө облустарынын жол байланышы жакшырып, каттам жеңилдей түштү. Доступ к хорошей дороге к Каспийскому морю. Актау Бейнеу жолу республикалык Актау Бейнеу Атырау багытынын бир бөлүгү. Аймакты кесип өткөн 592 чакырым кайра калыбына келтирилди.
Жол жақсарды қазір. Азыр жол жакшырды. Мурда Атырау Бейнеуге жетүү үчүн көп убакыт кетчү. Азыр болгону 3-4 саатта барабыз. Мурдагыдай эмес, жол абдан жакшы жана тегиз. Бул унаалар үчүн да жакшы. Эски жолду жаңыртуунун аркасында унаа кыймылынын саны өстү. Актау Жетибай багыты менен гана күнүнө 10 миңге жакын унаа өтөт. Анын басымдуу бөлүгү жүк унаалары. Өлкөнүн башка аймактары менен бирге Кытай, Өзбекстан жана Кыргызстандын транзиттик товарлары ташылат. Казакстан Германияда агроөнөр жайындагы ийгиликтүү санариптештирүү тажрыйбасын сунуштады. Берлинде бүткүл дүйнө боюнча айыл чарба тармагында маанилүү ролду ойногон 70 өлкөнүн катышуусу менен айыл чарба министрлеринин эл аралык конференциясы өттү. Казакстан өкүлдөрү белгилеп өткөндөй, өлкө айыл чарба тармагын экономиканын негизги кыймылдаткыч күчүнө айландырууга басым жасап келет. Ошондуктан аталган тармакка заманбап санариптик технологияларды жигердүү киргизип жатышат. Конференциянын алкагында Казакстандын айыл чарба вице-министри Германия, Грузия жана Украина сыяктуу өлкөлөрдүн өкүлдөрү менен эки жактуу жолугушууларды өткөрдү. Действительно являемся лидером на постсоветском пространстве по внедрению информационных систем в области... Чындыгында биз айыл чарба тармагына маалыматтык системаларды киргизүү боюнча постсоветтик мейкиндикте сап башында турабыз. Ага мисал катары колдоо аянтында ийгиликтүү ишке ашкан программалар далил боло алат. Бул программа атайын фермерлер үчүн түзүлгөн. Ошондой эле биз Грузия өлкөсүнүн айыл чарба министри менен казакстандык жана үчүнчү өлкөлөрдүн товарларын транзиттик колдоо боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Жалпылап алганда жемиштүү дискуссиялар өттү. Бирок эң маанилүү жолугушуулар дүйнөлүк айыл чарба жана азык-түлүк уюмунун жетекчилери менен өттү. Но самые важные встречи мы провели, конечно же, с руководством Всемирной сельскохозяйственно-продовольственной организации. Kasachstan traditionell eine gute Partnerschaft und ich weiß, dass wir schon Казакстан менен салттуу өнөктөштөрдөнбүз. Көп жылдардан бери серепчилер менен алмашып келебиз. Менин пикирим боюнча Казакстан мал чарбачылык жана азык-түлүктү өрчүтүү боюнча эбегейсиз мүмкүнчүлүктөргө ээ. Мен казакстандык кесиптешим менен ийгиликтүү сүйлөшүүлөрдү жүргүздүм. Биз кызматташтыкты тереңдетүү боюнча кеп козгодук. Эми Париждеги конференцияда жолугушабыз. Heute in Berlin war sehr erfolgreich. Казакстан бизнестин экологиялык жоопкерчилигин күчөтүүдө. Биринчи жолу 20 ата мекендик компания топ 150 жашыл ишканалар рейтингине кирип жатат. Изилдөө Казакстан жана Орусиядагы ири компаниялардын экологиялык энергетикалык эффективдүүлүгүн аныктоону көздөгөн. Рейтинг 6000ге жакын ишкананы карап чыккан. Анын 200дөн ашууну Казакстанда иштейт. Ата мекендик компаниялардын 10%-ын казакстандык ишканалардын экологиялык энергетикалык эффективдүүлүгү боюнча лидер деп саноого болот деп белгиленет изилдөөдө. Тармак боюнча караштыра турган болсок, машина жасоо жана энергетика ишканалары басымдуу. Лидер ишканалардын көпчүлүгү каржылык эмес эсептин болушунча ачык болуусу менен өзгөчөлөнөт дешет адистер. Мы производим оценку, как уже было сказано, по нескольким критериям. Это критерии все НИФИ. Биз бир нече талап боюнча баалайбыз. Экологиялык жактан пайдалуу таасир коэффициенти эсептелди. Башкача айтканда, өнүмдү чыгарууга канча энергия жумшалары эсептелди. Ошондой эле өнүмдүн ар бирин өндүрүү үчүн канча чыгаша болору саналат. Ушундай жараяндын ачыктыгы менен динамикасын карайбыз. Табият менен өз ара байланышы жана экосистемалык эффективдүүлүгүн текшеребиз. Смотрим взаимоотношения с природным окружением, экосистемную эффективность. Серепчилердин айтымында ишканалардын жашыл рейтингинин мааниси жогору. Анткени экологиялык жана энергетикалык эффективдүүлүк өлкөнүн атаандаштыкка туруктуулугунун көрсөткүчү болот. Анткени алар индустриалдаштыруу жана технологиялык жаңыртуу менен тыгыз байланышта. Чыңгуран айынын 3 жана 4-үндө Ташкентте климаттын өзгөрүүсү тууралуу Борбор Азиялык конференция өтөт. Иш-чарага аймактагы алдыңкы катардагы улуттук, аймактык жана эл аралык уюмдардын өкүлдөрү, жалпы 200гө жакын катышуучу келет. Конференциянын башкы максаты Борбор Азияда климаттын өзгөрүш жараянын төмөндөтүү. Жолугушуунун жыйынтыгы боюнча документ кабыл алынат. Ал жерде климаттын өзгөрүшүнө ыңгайлашуу жана ушул тармактагы аймактык кызматташтыкты күчөтүү боюнча сунуш кеңештер киргизилет.
Кыргызстанда 2018 жылы инвестициялардын көлөмү 150 миллиард сом же 2 миллиард долларды түздү. Бул 2017 жыл менен салыштырганда 3,3%га көп. Көрсөткүч ички булактардан 24%га өссө, сырткы инвестициялардын 28%га азайганы катталып жатат. Каржы салымдарынын негизги агымы курулуш, пайдалуу казууларды өндүрүү, иштетүү өнөр жайы, электр энергиясы менен камсыз кылуу жана турак жай курулуш тармактарына тартылган. Азия өнүгүү банкы Борбор Азиялык энергетика системасынын ичинде энергиянын аймактык соода саттыгын кеңейтүүгө 4,5 миллион доллар көлөмүндө техникалык колдоо көрсөтүүнү макулдады. Долбоордун алкагында Борбор Азиялык энергетика системасына Түркмөнстандын кошулуусу жана Ооганстандын интеграциялоосу да изилденет. Казакстан менен Өзбекстан улуу жибек жолу визасын киргизүүнү талкуулоодо. Тараптардын сүйлөшүүлөрү 2018 жылдын аягынан бери дипломатиялык деңгээлде жүргүзүлүп келет. Эскерте кетсек, виза Борбор Азиянын Шенгени сыяктуу болот. Азыркы тапта долбоорго аймактагы башка мамлекеттер да өз кызыгууларын көрсөтүүдө. Белгилеп айтсак, сүйлөшүүлөр ийгиликтүү аяктаса, Тажикстан да кошулууга кызыктар. Бала бакчаларга электрондук кезек системасы өзүн актады. Мындан 1 жыл мурун Кыргызстандын өкмөтү балдарды мектепке чейинки мекемелерге жайгаштыруунун жаңы системасын колдонууга киргизүүнү чечишкен. Натыйжасында электрондук тартип менен 13 000 бөбөккө бала бакчадан орун табылган. Болгону ата-энелер эртерээк аракет кылса болду дешет адистер. Уникальная система в том, что директора садика... Бул системанын өзгөчөлүгү бала бакча мүдүрү кезекте ким турганын билбейт. Мисалы 10 адам турса, биринчи бала кабыл алынмайын, экинчисине орун ачылбайт. Башкача айтканда, бирөөнү сүрүп чыгарып, кезекке турууга жол жок. Себеби ар бир адам өз кезегин көзөмөлдөйт. Причастен участие, чтобы мониторить. Электрондук кезекти киргизүүнүн алгачкы мезгилинде көптөгөн суроолор жаралган. Билим министрлигинин адистери көбүнө балдарды качан кабыл аларын түшүндүрүүгө мажбур болушкан. Бала бакчалардын толушуна байланыштуу бул мезгил бир нече айга, керек болсо жылга уланып кетчү. Эч ким менин шаштымды албайт. Бардыгы кезеги менен жайгашып жатышат. Бош орун болсо бала кабыл алабыз. Сайтыбызда канча бала кабыл ала турганыбызды жарыялайбыз. Бишкек менен Ош шаарларында сыноо катары өткөн долбоордун тажрыйбасы бүткүл өлкө аймагында колдонууга киргизилди. Гастролдор, концерттер, сынактар жана фестивалдар өлкө башчысы тарабынан жарыяланган Жаштар жылынын алкагында Павлодар облусундагы Next Moon өкүлдөрү 500гө жакын иш-чараны өткөрүүнү көздөп жатышат. Бардык сунуштар жана идеялар шаардын жаштар демилгелеринин борборунда талкууланып жатат. Бул ар тармакта эмгектенип жаткан бейөкмөт жаштар уюмдарынын башын бириктирген штаб-квартира. Павлодар облусунун жаштары республикада жалпы аймакта эң жигердүү жаштар деп айтууга болот. Ал бүткүл облустун 32%-ын түзөт. Ошондуктан 2019 жыл ар түрдүү чоң иш-чараларга бай болот. 2019 жылы аймакта Улуу Талага саякат аттуу жаштар экспедициясын өткөрүп, руханий кемп, жайкы жаштар лагерин ишке киргизүү мерчемделген. Ошондой эле Волонтер KZ издөө 2019 форумдарды, спорттук чыгармачылык долбоорлорду да өткөрүү көздөлүүдө. Жаштар жылында Павлодардагы жаш вокалисттер жаңы гастролдорду пландап жатышат. Алар 2018 жылы Москвада өткөн Рождественские звезды аттуу эл аралык фестивалда баш байгеге ээ болушкан. Аталган сынакка 60 өлкөдөн 2,5 миң музыкант катышкан. Биз экинчи орун алдык. Биз жогорку деңгээлде өз өнөрүбүздү көрсөттүк. Дагы да бийиктиктерди багындыруу үчүн мыкты даярданып жатабыз. Постоянно мы куда-то стремимся. Биз ар дайым алдыга умтулууга аракет кылабыз. Өзүбүздүн өнөрдү таанытуу үчүн даярдыктарды үзбөй, жаштарды шыктандыра турган сынактарга байма-бай катышып турабыз. Эскерте кетсек, өткөн кылымдын 90-жылдары павлодардыктар өлкөдөгү жаштар саясаты тууралуу мыйзам долбоорун даярдоо демилгесин көтөргөн. Ошондуктан жаштар жылында маанилүү коомдук долбоорлорду баштоого бел байлап жатышат.
Монументалдык өнөрдү сактоо бул нерсеге Казакстанда өзгөчө көңүл бөлүнүүдө. Мозаика, барельеф, фреска жана витраждар Советтер Союзунда кеңири колдонулган. Мисалы, Петропавл шаарындагы мозаикалык көрүнүштөр Казакстандын монументалдык өнөрүнүн картасына кирди. Аны америкалык Денис Кин түзүп жатат. Тизмеге эң белгилүү өзгөчө объекттер кирген. Почему это интересно? Бул эмнеси менен кызыктуу. Биздин өмүрүбүз өтүп жатат. Ушул нерселерди көрүп өстүк. Ошондуктан мунун баарын сакташыбыз керек. Я считаю, что это наша... Мен оюмча бул биздин тарыхыбыз. Азыр мындай нерселер жокко эсе. Ошондой эле алардан мээримдүүлүк сезилет. Эч качан күн өчпөсүн. Караганды да монументалдык искусствого союздук тренд берип турган. Бул шахтерлук борбордогу эң кызыктуу жана масштабтуу панно Нуркен Абдиров жана Гоголь көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан. Алп космонавттын көрүнүшү карагандылык чеберлерден космос темасы өзгөчө кызыгып жаткан мезгилинде пайда болгон. Эмгектерге тоо иши жана илим негиз болгон. Бул мозаикаларда түркүн түстүү айнек колдонулган. Ар түрдүү түстүү, таза эмес айнек өзгөчө технологиялар боюнча даярдалган. Это необходимо сохранить не только потому, что это... Бул заттарды кооз болгону үчүн гана сактап койбошубуз керек. Бул эң биринчи дүйнөлүк монументалдык өнөр үчүн зарыл. Ушул эмгектер биздин шаарыбыздын тарыхы. Но это еще потому, что это история нашего города. Казакстанда азыр дүйнөлүк арт эмгектер жасалууда. Мисалы, Астананын көп кабаттуу үйлөрүндө пайда болгон муралдар жана белгилүү алматылык Тыйын Чычканды айтууга болот. Эң негизгиси өнөр объекттерин сактап калуу. Анткени бул өлкө тарыхынын бөлүгү дешет адистер. Европалык көрүүчүнүн купулуна толгон Астана опера балет труппасы Казакстанга кайтты. Артисттер Италия жана Испаниянын шаарларында өнөр көрсөтүштү. Көрүүчүлөргө жалпы 18 спектакль сунушталды. Шелкунчик менен Аккуу көлү көрүүчүлөрдү таң калтырды. Бир айдын ичинде балеттерди болжол менен 22 000 көрүүчү көрдү. Гастроль Ахмет Жубанов менен Латиф Хамидинин Абай операсы менен башталган. Очень хорошо нас принимали, и что самое приятное, что все билеты... Бизди европалык көрүүчүлөр абдан жакшы кабыл алышты. Билеттер алдын ала сатылып кетти. Спектакльдерибиз оңой болду деп айта албайм. Анткени биз Шелкунчик менен Аккуу көлү сыяктуу 2 оор масштабтуу спектакль менен барганбыз. Кыйын болгонуна карабастан көрүүчүлөрдүн колдоосун көрүп эргүү алдык. Вдохновлял. Казак өнөрүн тек гана өзүбүздүн домбурамызбен, күрөшүбүзбен гана, боксымызбен гана билдирмей, және де басқа да опера. Казак өнөрүн жеке эле домбура, күрөш, бокс менен эмес, опера, балет өнөрү менен да бүткүл дүйнөгө жайылтабыз деп ойлойм. Маданият министрлиги театр менен биргеликте чоң жамаат болуп, Европа, Америка, Кытай сыяктуу өлкөлөрдө өз өнөрүбүз менен таң калтырабыз. Европа элин, және де одан арман Америка болсун, Кытай болсун, басқа да мемлекеттердин бәрін өзүбүздүн өнөрүбүздүн тәнтиги кылып багындырабыз. Сальвадор Дали, Пабло Пикассо, Марк Шагал, Альбрехт Дюрер, Анри Матисс. Астанада биринчи жолу дүйнөлүк искусствонун уламыштарына айланган инсандардын уникалдуу графикалык иштери сунушталды. Аталган коллекцияга казакстандык живопись өнөрүнүн эң көрүнүктүү ишмерлери Абылкан Кастеев, Шаймерден Сариев, Леонид Леонтьев жана Ерболат Төлөпбайдын эмгектери да кирди. Белгилей кетсек, акыркы авторго бардык раритеттер тиешелүү. Алардын баары анын жеке коллекциясында. Ал бул эмгектердин баарын 25 жылдын ичинде чогулткан. Коллекция жана биздин калкыбызда энди жаңа өнөр. Биздин эл үчүн коллекцияларды чогултуу бул жаңы искусство. Бул да өзүнчө мурас. Булар келечек муунга калат. Ушул жерде көрсөтүлгөн сүрөттөр улуу сүрөтчүлөрдүн эмгеги. Алар аты уламышка айланган сүрөтчүлөрдүн колунан жаралгандыктан сүрөттөрдү Казакстанга алып келүүнү максат кылдык. Колтаңбанын Казакстанга келүүü биз үчүн максат болду. Эски, жаңы, улуу жана кайталангыс. Өнөрдү баалагандардын айтымында бул көргөзмөнүн аталышы жөн жерден коюлган эмес. 16 сүрөтчүнүн 45 эмгегин кылымдар эле эмес, континенттер да бөлүп турат. Доорлор менен ар түрдүү маданиятты айкалыштырган бул көргөзмө өнөрдө чек жок дегенден дагы бир жаркын үлгүсү.
Это название рождалось долго, старое и новое. Көргөзмөнүн аталышы көп убакыттын ичинде пайда болду. Эски дегенибиз 5 жылдык тарыхы бар Дюрердин эмгеги илгери жасалганы менен тематикалык жактан убакытты тандабайт. Биз аны 21 кылымдын көз карашы менен карай алабыз. Бул чыгарма убакыт өткөн сайын замандын агымына жараша жаңырып турат. Мен бул көргөзмө казакстандык өнөр үчүн тарыхый кезең деп айтар элем. Буга чейин болгон эмес. Бул жерде Батыш Европанын бүткүл дүйнөгө белгилүү аттары уламышка айланган кыл калем чеберлеринин уникалдуу эмгектери коюлган. Бул берметтүү эмгектер казактын тартуу өнөрүнүн негиздөөчү сүрөтчүлөрүнүн өзгөчө жумуштары менен бирге коюлган. Астаналыктар менен шаардын коноктору эл аралык мааниге ээ кыл калем чеберлеринин эмгектерин жалган Куран айынын бирине чейин көрө алышат. Көргөзмө Улуттук музейде орун алган.